Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Биз Кара Суу шаарындагы борбордук базар жакта жүрөбүз. Азыр сиздерге тартуулай турган бул видео курулуш материалдарын камтыйт. Азыр мага, өзүмө деле кызык болуп атат, Кара Суу шаарындагы курулуш материалдар, кандай курулуш материалдар бар, канча сомдон экен. Мени менен чогуу биргеликте көрүңүздөр. Бул жакта биринчи эле могу шиферлер көрүнүп атат, шиферлер. Салам алейкум, сизденби шиферлер? Кайсыл жактыкы шиферлер? Кызылкияники, могу Канттики экен. А, могу Кызылкиядан да чыгып калдыбы? Канттики битта икаласы. Бул жак Канттыкы? Россияныкы. Кызыл Кыя, Кант, Россияныкы бар экен да, үч түрү, э? Төрт түр. А, Казакстандыкы дагы бар. Кызыл Кыяныкы канча сомдон болуп атат? Могу 385 сом. 385 сомдон ушул. Канттики 420 сом. Канттыкы 420 сом. Могу 390 сомдон экен булар. Россияныкы 390 сом. А Казакстандыкычы 300 сомбу? 390. 390. Эң кымбат Канттыкы экен да. Эмне, Канттыкы жакшыбы сапаты? Качествосы жакшы. Жакшы болот экен да. 25 килодон экен, булар 18 кило. Ана ошол салмагына жараша болот экен. Канттыкы 25 килограмм, булардыкы 18 килограмм экен. А Россия менен Казакстандыкы канча? 18. 18 элеби? Рахмат, жакшы. Эми бул жак Цемент да бар, аш бар, мык да бар. Болду, ушуларды айта бериңиз. Эми атайын тартканы келдик биз дагы. Могу акиташтар канча болуп атат? Могу Кыргызстандыкы, Аравандыкы. Кыргызстандыкы? 7 сом. Кайсы жактан чыгат? Аравандан. Аравандан чыгабы? 7 сомдон. 7 сомдон килограмм. Жакшы элеби эми? Бул шубакка иштелет экен, а? Могу актай турган. Актай турган сапаты жакшыраагы. Бул Өзбекстан же Кытайбы? Өзбекстан. Өзбекстандык. Өзбекстандыкы жакшы дедиң, а? Килога 20 сомдон. Килограммы 20 сомдон. Тоннага 12ден беребиз. Тонна алса, 12 сомдон бересизби? Жакшы. А кило мо ырас эле цементтерчи? Цементи 6,20ден берип атабыз. 6 сом 20 тыйындан, а? Тоннага 6,15тен берип атабыз. Тоннага 6,15тен. ЮКЦ, Кызыл Кыянын цементтер. Ошпримдер канча болуп атат? 5,80ден. 5 сом 80 тыйын. Ал Араван тараптан чыгат, а? Жакшы. Зым да бар, мык да бар. Зым, мыктар. Кайсы зымдарыңыз? А, могуларбы? Булар баягы неме, опалубкаларга иштелеби? Байлай турган, арматура байлай турган. Арматуралар байлай турган. Буларыңыз канчадан болуп атат? 120 сомдон килосы. 120 сомдон килограммы. Мыктарыбыз бар. Мыктар бул жакта экен. Мыктар деле ошо килограммда деле да? Килограммда. Килограмм 120 сомдон. Милалар бар 80ден. А, мыналарбы? Булар цементке кошуп жатат. А, цементке, о, ушуларды кошуп баштаптыр. 80 сомдон дедиңиз, а? Бул же не идиш эле жууй турганбы? Цементке ham кошот. А, же атайын цементке дагы чыгарып калдыбы дейм да. Чаңгек да бар 8 сомдон. 8 сомдон данасы, а? 8 сом, 9 сомдон. Мала 9дан. 9 сомдон. Жакшы, рахмат маалымат бергениңиз үчүн. Дагы бул жака киреличи. Мен өзү деле чындыгында биринчи жолу киришим. Эмнелер бар экен? Бул жакта темирлерди көрөлүчү. Темир катар экен. Сатуучу көрүнбөйт. Бул жакта окшойт сатуучулар. Салам алейкум, силерденби темирлер? Жакшы. Так, профилдер, мен Машина Кейс каналынан өзүм түшүндүрүп коеюн, ютубтагы. Ошо видео кылып жүрөт элек. Бир аз баасын, ошо бир аз характеристикаларын түшүндүрүп айтып берсеңиздер, а? Мо профилдер кандай? 5ке 5пи же 4ке 4? Кайсыл жактыкы? Россиябы? Россияныкы. Россияныкы экен, а, калың эле болуп турат. Канчадан болуп атат? Метрде, а? А, метри. Калыңдыгы 1,5 ташына. 200 сомдон. 200 сомдон метри. Кийинки мо профилдер? 6га 6. 6га 6. Бул дагы Россия окшойт, а? Россияныкы. Бул да калың болуп турат. 350 сомдон. 350 сомдон. Бул жак Бишкектик эмеспи? 5ке 2,5, Бишкектики. Бишкектик ошо да, жукараак экен, 150 сомдон. Бул трубалар канчалык? 50лүкпү? 57лик. 57лик. Булар эмнеге иштелет? Паровое отопление? Паровойго, мемеге. Булар. Стойкага деле, э? Стойкага. Стойкага жукараак экен да. Бул да бишкектикке окшойт, э? Да, российский бул. Российскийби? 250 сом. 250 сомдон метри. Дагы эмнени көрсөтөлү? Могу ырас эле профилчи? 8-ге 4. 8-ге 4, баасы канча болуп калат? 350 сом. 350 сом. Российский экен, а? Россия. Ал дагы. Дагы уланта берели. Могу жакта паровой отопление кеткен трубалар, а, 15-тиктер. Мына бул 20лык. А, 20лык, могу калың экен, а? Россияныкы окшойт, а, ушу? Российский. Бул канча болуп атат? Булар 180 сом. 180 сомдон метри, а? Мына болсо 15. Мына 15-тиги. А бул 20лык болуп калабы? 20лык. А, мына жагы 15-тиги экен да. Бул канча болуп калды ошондо? 140 сомдон. 140 сомдон. Кандай, баалар көтөрүлүп атабы же бир токтоп калдыбы же түштүбү? Токтоп калды. Токтоп калдыбы? Жакшы. Эми кандай, эми көтөрүлөбү же түшөбү, прогноздар болуп атабы? Прогноз эми билбедим, эч ким айта албайт. Бирок өтө эле көтөрүлүп кетти, а? Ооба. Чындыгында былтыркыларга салыштырмалуу 2 эсе, даже 2,5 эсе дагы көтөрүлүп кетиптир. Айтмакчы, могу листтер Жукасына барат. Калың жукасына, ооба. Мына болот. Жукадан баштайлы. Жукадан 1900. 1900. Размерлери бирдей эле болот да? 1-ге 2. 1-ге 2. Эң жукасы ушу, мынабысы. Калыңыраагычы? Калыңыраагы мындан 2700. 2700. Мыналар бар. Бул дагы калың окшойт, а? 3200дөн. 3200 сомдон. Ошого карап тастап кете. Туура, калыңдыгына жараша кымбаттап, арзандай берет экен. Бул жакта арматура, бул бишкектикиби же оштукубу? Оштуку. Оштуку. Канчалык, 10дук болуп калабы? 16 деп чыгарат. А, оштуку. 16лык. 10дуктай да. 10дукта экен, ошону айтам да, кичине ичкерээк болуп турат. 35 сомдон. 35 сомдон метр, э? Бул жакта угольниктер 4-кө 4пү? 4-кө 4, мына бул бишкектики. Бишкектики. 120 сомдон, анан бишкектин 120. сал жукараагы бар, 80 сомдон. Бишкектин жукарагы 80 сомдугу дагы бар экен. Айтмакчы, могулар да керектүү болот. Могу сеткалар канчадан болуп атат? Ушу азыр ушу сеткалар бар экен, мынандай торлору жакын жайгашкан, анан мынандай кичине алысыраак жайгашкандар. Мына бул сеткалар. Сетка ушулар канча болуп бир миң атат? төрт жүздөн. 1400. А Майда. Көз майдалар, а чоңдорчу? 780 сом. 780 сом. Булар ортораакпы? Олар наоборот кымбат, оцинковкасы заңдабайт. Оцинковка заңдабайт экен да. 1500 сом. 1500 сомдон. Так, и мына немелерчи, тикенектер? Тикенек сымдар мына жакта көбүрөөк. Азыр көбүрөөк дейт, ошону көрсөтөлү. Мына кара суунун ушу курулуш материалдар болсо, ошол эле баягы оцинкованный окшойт, а? Оцинкованный, мына бул 200 метрликтер 1200дөн. 200 метрликтер, 200 метр чыгабы ушу, а? 200 метр. 1200 сомдон. А мына жөнөкөйүчү? Бул жөнөкөйдүн мынабысы 70 метрлик 400 сом. 70 метрлик 400 сом. Мынабысы 500 сом. Булар 500 сом, 100 метрдиги. Жакшы. Булар деле эми Ошто эле жасалабы? Бул Ошто жасалат. Жакшы. Айтмакчы, могу швейлерлер канча болуп атат экен эми? Бияктабы? Арматуралар да бар экен. Жакта түрү менен азыр сурап билип берем. Могу швейлер кандай, размери канча? Швейлер 14түк. 14түк. 1200дөн. 1200 сомдон метри. Жаңы экен, а, бул колдонулган эмес? Колдонулган эмес, жалаң жаңылар. Жаңылар. Россияныкы да эми булар, а? Эми арматуралар размерин, анан бааларын айта кете берсе. Могулар. Эң ичкеси 10дук. 10дук могулар, а? А, жок, оякта. 53 сомдон. 12ликтер 75. Оштуку булар? Булар Россия полный. Россиябы? Россия экен. Мына 10дугу. 10дугу 53 сом, а? Россия. 53, мынабысы 12. 12лиги 75. 75. 14түгү 100 сом. 14түгү 100 сомдон. Жакшы. Эми негизинен ушулар экен, а? Ооба. Рахмат маалымат бергениң үчүн. Соодаңда ийгиликтер боло берсин, берекесин берсин да. Биз дагы да уланта береличи. Бул жакта эмнелер бар экен эми? Баягы колдонулган ошол терезе, эшиктери турат. 2000 сом деп жазган экен, бул 1500 сом. Ушунду алып жазып коюптур. Эми жыгач катар тарапка да өтөлүчү. Ушу базардын эң төрүндө, мына, байкаганыңыздар, пилорама дагы бар экен. Бул жака келип, ушул кандай бир теректерби же башка анандай жыгачтарды да тилдирип алсаңыздар болот. Бул жакта ушул, менин оюмча, ушул теректен тилинген ушул рейка, стропилалар экен. Салам алейкум, силерденби? Бул жактанбы? Бааларын билесиңерби, билбейсиңерби? Кандайсы? Теректен да булар, а? Мо размери канчада, канчага канча? 4,5га 4. 4,5га 4. Ошондо мына бир узунунан сатасыңар же метрлеп? Метрине канча болуп калат? 35 сом. 35 сомдон. Мына стропила деп коебу, адашпасам, туура эле айттымбы? Таштамай. 4 метр. 4 метрлиги туура бийиктиги канча болуп калат? 6,5га 12. 6,5га 12. Бул канча болуп атат? 530. 530 сом. Терек, а бул дагы? Кайсы канал бул? Машина Кейдж каналы. Так. Андан кийин бул жакталарчы? Неме болуп калат, өзүңөргө эле пайда. Мисалы үчүн, кардарлар келип туруп, ушу силердин айткан бааңарга болжолдоп, анан мен көрсөткөн сатуучуларга көбүнчөсү келип калат да. Анда алып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн, ооба, зерикпей ордуңардан туруп айтып бере берсеңер жакшы болот. Болду, ошондой кылсаңар жакшы болот. Могулар деле ошол таштамайлар да. 4 метрлик 500. Бул терекпи? 1,5 метрлик. Кургатылган экен, а? 570 сом, 650 сом дедиңби? Ошондой болуп кетет экен да. А мо брусчу? Булар 2,5 миң. 2,5 миңден, ошондо турушу 2,5 миң да? 6 метр. 6 метр. 10го 15 экен. Бул бирок карагай окшойт, а? Карагай. Мына төрткө неме болот, 3,5 чыгат, бул 850 сомдон. Могулар 850 сомдон. 4гө 3. А жок. Бул 4гө 15, ошондой. Жакшы. Так, дагы кайсыларын көрсөтө кетсек? Мо брусчу 10го 10 окшойт, а? 10го 10. Бул канча болуп атат? 1000 сомдон. 1000 сомдон. Бул дагы карагай. Так, эми көбүнчөсү ушулар эле экен. Айтмакчы, мо шлепка катары болуп кетеби? Могулары, а? Черный. Черный потолокко. Булар кантип сатылат ушу? Метр квадратынабы? 250 сом. 250 сомдон, а ушулар? Бир данасы. Пачкасы 500 сомдон баштап 250 сомго чейин бар. Пачкасы 500 сомдон 250 сом. 250 сом. Эми 24 квадратка жете турганы 500 сом. 24 метр квадрат 500 сом. 500 сом. Жакшы го анда. Жакшы. Калыңдыгы ушундай болуп калабы? Калыңдыгы эми келта бир немеге жете турган, экинчи немеге жете турган. Бирок ошо черный потолокко кете берет, а? Потолокко кете берет. Жакшы. Жакшы. Так, азыр. Урматтуу көрүүчүлөр, эми мен мына аракет кылдым. Мынандай негизги такталарды көрсөтүп сиздерге. Бирок араңыздардан дагы ушул размердеги тактаны сурап калбадың, андай мындай деп дагы комментарийде жазып каласыңар. Ошого мен сатуучунун номерин айта кетейин. Эгер башка жыгачтарда кызык болсо, ошо сатуучудан толук маалыматты сурап билип алсаңыздар болот. Номери 79 менен. 779 101 103. 101 103. Рахмат, иним. Чоң рахмат, ишиңерге ийгилик болсун, а? Жалпысынан эми ушундай көрүнүштө Кара Суу. Шаарындагы ушул курулуш материал базары. Кийинки чыгарылышта дагы эгер мен ушундай жолдорун тийип калса, сөзсүз түрдө, эгер жакшы просмотрду ээлесе, сөзсүз түрдө. Жакшы просмотрду ээлеш үчүн ушул видеого лайк басыңыздар. Лайк басканда ушул YouTube ошондой видеолорду эң жогорку саптагы катардагы видеолор кошот. Аны менен көп адамдар көргөнгө мүмкүнчүлүк пайда болот. Башка бүгүнкү тартылган видеолорубуз дагы бар, ошолорду дагы көрүңүздөр. Ал жакта кызыктуу маалыматтар болду. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат дейбиз.